өмір көрген емесмін, жолыққан емесмін, аттарын да оқыған емесмін. Сондай таң қалысты, шындығында. Себеп дегенде. Ошай айтпаймын, білмей, қанты мақыл болған өзім білмей қалғам да. Жолқыларды қырып, жақтарымды қырқанда елеған болды. Маға жақпайды, маға жарашпай қалды. Мен қызғаншақпын. Бардығы ошол мектепке жазылғандай болуш керек. Анын ойындағы да емес. Балким ошол жактары дагы мени өзүнө арбап алды деп ойлойм да, себептенде мага чейин эч ким менен сүйлөшкөн эмес экен. Предложение кылып атпайбы? По телефону билечи. Мени юбка кий, моундай кийип жүрө бер, каблук кий дейм. Сен өзүң мага келексиң деп тамашалап күлүп калат. Биз башкаларга окшоп, мисалы сүйлөшүп жүрөт, кыз жигит болуп үйлөнгөн эмеспиз. Мен айтам да, биздин сүйүүбүз тойдон кийин башталган депчи. Ушундай таң калышты чындыгында. Себеп дегенде, ата-энем тапкан. Үйдөгүлөр телефон номерин бергенбиз. Таанышканбыз. Ал убакта мен негедир менин планымда вообще жок болчу да. Чындыгында жумушта бул жакта иштейт болчумун. Ал кезде 2008 жылы анан келинчегим болсо мед коллежде окучу. 9 класстан келип ушул жерде окуп жүргөн. Больничный алып айылга барып калдым. Айылга барып 10 күнгө эс алууга барсам ата энем мага сунуштап калды да. Тигинин жакшы кызы бар экен. Анан жакшы жердин кызы, өзүнө ток жердин кызы. Демек жакшы жердин кызы жакшы болот деп айтып калды. Көрсө Урматай менин бир тууган эжемдин окуучусу болгон экен да. Алар ушинтип бири бири аркылуу сунуштаган. Өмүрү көргөн эмесмин, өмүрү көргөн эмесмин, жолуккан эмесмин, аттарын да уккан эмесмин, жада калса үйүн да билбейт экен да. Бирок менден башкасы баары билчү экен. Экөөбүз бир айылдан болсок да бири бирибизди вообще көрбөппүз да. Жолдошумдун бир тууган эжеси, кайнэжем мага сабак берген. Ошолордун сунушу менен, ошолордун эмеси менен бул чалып таанышып атпайбы. Эжемдин үйүнө барып калдым, барсам эле анан мага Венетикадагы сүрөтүн көрсөттү. Ал сүрөт да жок экен эжемдин, анан Венетикадагы сүрөтүн алып келип көрсөттү. Бирок биринчи көргөндө жаккан эмес. Анан неге мен ушуга үйлөнөмбү да, анан ошенткен балким туура эмес түшүп алгандыр, балким туура эмес таккандыр сүрөткө. Анан көрүп эле жакпады да магачы. Көңүл мен сүйө албадым да. Себептенде бир көрүп сүйүү кыйын го. Эми бир айылдан болуп атпайсызбы? Жакын подружкам айтчу экен да, мына жана эжекейдин иниси депчи. Кийин ойлосом, бирок ошондо айтканда деле мен ага маани берип караган эмес экенмин да. Бирок мен эмнеге жолукпайм дегенмин? Себептенде баягы кыздын көңүлүн оорутпайын деген ойлор болгон да. Ошко келип жолугушууга чакырганмын 31 августта 2008 жылы эсимде. Чалганым деле бирок ынай турган кыз эмес экен. Ынай турган кыз эмес экен. Себеп дегенде ушундай тарбиялаган экен. Чоочум жигит менен учурашпа, чоочум жигит менен сүйлөшпө. Араң таанышканда тартынып атып өзүмдү аябай тартынчаак болчумун. Анан жолугушууга чакырганда мен бош эмесмин, сабактарым бар, тиги бул деп ынаай болгом да. Жолугушууга келбей койду го да, анан күлгөм. Анан ошол күнү эле апам чалган, ой сүйлөштүңбү жанагы кыз менен? Анан макул. Сүйлөштүм, сүйлөштүм. Ал кол бош эмес экен, ал практикада жүрөт экен, больницада экен деп калдым анан. Ошентип анан 2 күн өткөндөн кийин кайра чалганга туура келди. Жолдошум өзү аябай мындай сөзгө чебер болгондуктанбы, мен канча эметсем дагы көндүргөн да. Сентябрдын 6-сында Сулайман тоодо жолукканбыз алгач. Мен бир сааттан ашуун күткөм да. Баягы кыз келбейт, келбейт, келбейт. Келгичекте да чалам, чалам чи. Эмне келбей атат депчи. Тынсыздана баштадым. Бою кичинекей көрүнгөн. Эркек киши мындай уру бою келет эмеспи? Алыстан келе жатканда кичинекей экен дегем да, уялганмын да. Кичинекей экен бою депчи. Анан жанына барсам, бирок менен бир аз узунураак экен да. Анан дагы жакпаган жер биринчи ошол убакытта мынтип чач коет болчу да. Көпчүлүгү чач коюп мода болду го. Мынантип мойнунан түшүргөн эркек кишинин мойнунан түшкөн чачын көрсөм мен аябай кыжырым келчү да.
вообще жакпайт болчу. И чачынды деген. Ошент айтко. Ичимде да, эми конечно өзүн айтам элеме. Орозай болчу. Анан кафеге чакырайын десем орозомун деп калды. Анан мен каяк калып барат экенмин. Бул кызды паркта аралап барсак, элдер көп, анан тоскоол болот. Анан мен анын орозо экенин да кийин унутуп калыптын да Сулайман тоого чакырыптым. Ал кезде мен анын мындай элге таанымал экенин да билчү. Зачага чакырганда мен шаарды билбеймин. Уже үчүнчү курста окусам деле мен шаарды билбеймин. Кечинде чыкпаган, безамалы ойлоону ошо эч жака чыкпаган кыз депчи. Бирок бою узун кыз экен, жөнөкөй кыз экен. Ошол жактары негедир бир аз жаккандай болчу. Анан апам чалат да дагы болбой. Сен жолуктуңбу? Эмне болду жанагы кыз депчи. Өтө тартынчаак кыз экен. Деген анан эч жака чыкпап турго десем ой чыкпаса жакшы эмеспи балким ошол жактары дагы мени өзүнө арбап алды деп ойлойм да себептенде мага чейин эч ким менен сүйлөшкөн эмес экен да мындай ак көңүлдүү аябай жаккан кичипейил боорукер анан мындай кандай десем аябай жумшак мамиле болчу да коллегаларыма көрсөткөм коллегаларыма көрсөтүп ии намаз окуйт экен ушундай жакшы кыз экен десем баарыбыз жактырган үй бүлөнү биринчи орунга койгонума ошону байлайм да биринчи орунда үй бүлө турат башкасын кийин эметет да анан колунан келген жардамын эч аябайт бирөөлөр суранса өз убакты жетпей баратса дагы через бирөө аркылуу болсо дагы ошол адамга жардам берет да анан эч жок дебейт где то 10-15 күндөн кийин предложение кылып атпайбы по телефону элечи бизде мындай башкаларда эле мындай романтикалуу деле предложение кылуу деген болгон эмес да 3-4 жолу жолугушуу болду эле анан телефон аркылуу сүйлөшүп дегендей түнкү саат 2:30 колун сурагам телефондон эле сурагам мен азыр убакытты үнөмдөшүм керек болуп атат да менин оюмдачы тезирээк үйлөнүшүм керек эмгек көргүм бүтүп атат өзүңөр билесиңер жумушта анан эмгек көрүү бүткөндө кайрадан жооп бере коеюн го анан ошондо билем мен экинчи эмгек көргүм болчу аябай жоопкерчиликтүүмүн да анан ошол убакытта жумушка чыгып калышым керек депчи аябай сизге чеберлигденби ушундай эмеси бар да макулдугумду алганда болбосо ал мен турмушка чыгайын деген оюм деле жок болчу да ал кездечи бул мындай түз кыз да түз кыз анан балким буга деле кайсы бир сапаттарым жаккандыр канча сүйлөшүп жүрдүк да эми 3-4 жолу болсо деле сүйлөштүк ал арада анан ошо колун сураганымда анан күлүп күлүп өзүнүн күлкүсү менен ушул макулдугун билдирген да эртеси күнү атамдарга жолугуп айткам атам ошол кездеги кубанганын апамдын кубанганын
Болганда мен өзүм бир аз жайрак кыймылдайм. Анын оюндагыдай эмес. Ушул жагым. Тамак уагында даяр болушу керек. Жумуштан келгенде сөзсүз тамак даяр болуш керек да. Бирок ар кандай убакытта келип калат да. Съемка болот же монтажда болуп кармалып калат. Анан ар кандай келип эртерээк келип калганда тамак эми баштаган, эми жасап атканда келип калат. Анан ии тамак даяр эмеспи деп ошентип. Бир аз жайыраак кыймылдайсың деп мен өзүнө айтам да. Жайыраак кыймылдай, батыраак кыймылдай. Бирок башкалардын көзү менен ал батыл кыймылдайт экен да. Тез кызуып кетесиң деп ушундай нерселер бар да. Мен өзү ушундай бир аз мен өзүм оорураак да. Ар бир нерсени мынтип карайм да негизичи. Анын келе турган келген убактын постоянно билчүмүн да качан келет. Жетишпей баратсам дагы жолдошумдун келишиге бар жокту таза кылып даярдап койчумун да. Кээ бир нерсенин боло берет деп коет го, менде андай нерсе жок да. Жок, боло бербейт. Боло бербейт. Баардыгы ошол китепке жазылгандай болуш керек. Идеалдуу болуш керек. Мисалы биз башкаларчылап эми кээ бир үйлөлөргө окшоп, мисалы урушуп, чабышып, казан аяк кагышып ушундай нерсе болбойт да. Жок. Аябай мындай тынчтыкты сүйгөн үйлөлөрдүн катарына кошулабыз да. Үйдө жанагындай майда барат жумуштарга жакшы эле, бирок көңүлү келбесе жасабайт да, кичинекей болтту дагы бурап койгонго кылбайм дедиби, кылбай коет да. Анан бүгүнкү күндө үч балабыз бар да, алар бир жарым жаштан, бир жаштан аябай кичинекейбиз, азыр ызылдап ушундай үйлөрүбүз жыйылбай жаткан мезгилде анан айтам да кээдечи үй чачылып калганда, ой үлгүрбөдүм уктаганда жасап койсоң бирин алсам бири көнбөйт деп ушундай нерселерди айтып калышат. Мен экинчиге сүйүм, бул ашпазчылык. Ошо Орусияда иштеп келгенден улам жасай берем. Эгерде менде убактым болуп анан өзүм каалап турсам сөзсүз түрдө жасайм да. Жасаганда дагы батыраак анан майын чыгарып жасаганга аракет кылам. Анан көңүлүм келбесе жасабайм. Мен кызганчакмын. Өтө эле кызганчактардын катарына кошулам. Жолдошума караганда да мен көбүрөөк кызгансам керек. Айтабы, болбогон эле бир сүрөттөн сүрөткө чогуу түшүп койсо деле көрүп кызганышы мүмкүн да. Тартып кетет деген ой келбейт вообще. Мен ишенем, Кудайга шүгүр. Ишенип, баарына акылым жетип турса деле бирден кызгана берем да. Балким ал мени катуу сүйөт. Катуу сүйөт. Ошол эле учурда мен дагы ага кызганганга эч кандай нерсе жаратпайм. Себеп дегенде ушул түз жолбу, түз жолдо барып келмейт эле биздечи. Кызганышына повод бербесем керек. Билбейм, мындай кызганганды деле көп деле байкабайм. Урмат ай, негизинен бул кызганууга эч кандай повод жаратпайт. Жогоруда айткандай жөнөкөй кыз да. Анан бирөө менен учурашпаса, мага чейин эч ким менен сүйлөшпөсө, жада калса классташ достору менен деле, мисалы бүгүнкү күндө WhatsAppта группалар бар го, ошолор менен деле сүйлөшпөйт да. Өзүнүн каалоосу жок. Тескерисинче мен аны мисалы досторум менен жолугуп, той топурга барып деп ушундай нерселерди көп айтам да. Анан мен өзү негизи ушул дем алыш болсо өзүмдү үй бүлөгө арнайм да. Баягы достор менен ашка барып, тигиге барып ушундай нерсеге көп бара бербейм. Үй бүлө менен болом да.
үйбілемен болып, прогулкаларға қалып жақтым. Балалы болғы жақты, мысалы, мен аны шол прогулкаға қалып барып, кеде жадат тілі қойчымды. Күтінсіз белектерді көп береді. Күтінсіз, даже менің косметикаларымды білі, өз алкөліп бір өрікті көндіп жүр. Анан кейімдерді білі, өзіне жақты көтірк көлірді. Бірок, бірдәге емне жақпады ма, саз келбеді деп айтпағамды. Ал жаңында стилист, как специалист, кейім таңдау жағынан специалист десем болды. Бір кейімді көрдім бі? Же олысы бір жақшы бір стилдер шығып қалса, мен ошол стилде мен жуайымды көрім келетті. Мен өзім таңда өлі алып күлерім. Бірақ жағат, біз өкөсін бойыз бір дейлі. Бір дейлі. Бірақ мұндай сұрттан қараған кешіге ал ұзындай көрінетті. Мен ошоға қарауай, қабылып кейін. Аял кеші ошол қабылығы менен, туфлисі менен, өзімін әзіктеге сымбаты менен аялды айтамда. Білік, мен көп тілі білік бергендерін берем, бірақ жолдошым көріп беретті, білік күші. Анан білік бербедім деп, кеде өмет қалсам, сен өзің маға біліксің деп, тамашалық бүліп қалат. Дайма. Бірок, сенің ұрғаныңды діле... Азыр ойлық құрсын есімде жоқты. Құшоға қарабай, бірок, аялы кіші кен. Алғызған ат, аның өз діл айтып жүрек, өз діл айтып жүрек. Жұмышымда қыздар көп, тартына қай қыздар көп. Біз деген, әмі чағырмашылық жаматты. Бір өліме сүрет көт шөсім дегенде, сүрет көт шөкінді ділем, жанына түр өлі мұндайлы түшесім. Селфі қылғанда мұны үшін түп қарап түшесімді. Ошол нәрсеге діле, кеде қызғанып қарттан. Жоға, мен анын алында, мысалы, біз жоғарда айттым ғой, біз сұлулыққа сұқтан алысты. Тартына қай қыз кетіп отса, жақсы. Үйленгінің кейін сүйі пайда бол бол, деп көпчілігі айтышады қо. Бірок, мен ұшыға шеніп қалымда, үйленгінің кейін діле сүйі бол өткен деп жүр. Жоқ, мен азыр ал адамсыз жашуымды елісті талғанда. Сүйі болғын үшін жашу қызықты өте өйлен. Азыр 10 жылдан ашықтыр, мен үйленгінгі чейін қандай жашадым екен ұшол күндерімді
элестете албайм да. Азыр, мисалы, 5-10 мүнөт эле жок болуп калса, мен бир канатым жокто ушундай сезилет да. Бирок ар бир үйдө бири-бирине так кыржак баса, аны менен көнүп кете албасам керек деп ойлойм да. Thank you.